Машалла, мен сенин мектептеги жетишкендигиң үчүн аябай кубанычтамын. Экөөңөр тең азаматсыңар. Альхамдулилля, рахмат, апаке. Сиз да биздин окуубуз үчүн көмөктөштүңүз, андыктан апабыз да азамат. Чын ошондой. Быйылкы раранын жыйынтыгы дагы, машалла, бала бакчанын эң мыкты окуучу наамына татыган турбайбы. Бир нече сүрөлөрдү жаттаптыр, анан Анан эң көп жылдызчаларды алдым, анткени мен эч качан кечикпейм. Анан окуганды жана жазганды биринчилерден болуп үйрөнгөм. Дагы көбөйтүү жадыбалын да жаттай алам. Мени эч ким озуп өтө албайт. Самая умная девочка нашего садика в этом году — Рара. Мен өтө акылдуумун. Кана дагы? Кудай ай, дагы канча жолу бул видеону кайталап көрө бересиң? А эмне болуптур? Ичиңиз күйүп жатабы? Я мендей болуп жылдын мыкты окуучусу боло албай калганыңызга. И баса, апам белек берем деп убада кылбады беле? Астагфирулла, карасаң, сен текеберленип баратасың. Өзүңдү аябай сезип алыпсың. Анан дагы апамдан белек үмүт кылып алганын. Жетишкен окуучу сөзсүз сыйланышы керек да, туурабы? Мына мен убада кылган Раранын белеги. Уа, рахмат, апаке. А бул болсо Мусага. Ой, эмнеге мен белек алышым керек? Өткөн жылы да мага белек бергенсиз. Ооба, апа, байкем жылдын мыкты окуучусу болгон жок да, жетишкендиктерге ээ болбоду. Мына мен жалгыз жетишкендиктерге ээ болдум. Астагфирулла, Ара, сен эмнеге мындай айтып жатасың? Рара, мен үчүн экөөңөр тең жетишкен балдарымсыңар. Андыктан экөөңөр тең сыйлыкка татыктуусуңар. Өзүң менен сыймыктан, бирок текеберленбешиң керек. Бул деген өзүңдөн башкаларды төмөн көрбө. Көрдүңбү? Ооба, алтыным. Текебер? Мен текебер эмесмин. Ра, билесиңби текебер кимдин досу болоорун? Шайтан менен дос болот. Өзүнөн башкаларды төмөн көргөн жана өзүн башкалардан кыйын сезген. Ошондо ким болуп калат? Ошондо мен шайтандын досу болуп калдымбы? Экөөңөрдүн эсиңерде барбы? Шайтандын Аллахка моюн сунбай койгон окуясы, Адам атага сажда кылбай койгон. Ооба. Себеби шайтан оттон жаратылгандыгы үчүн текеберленген. Адам ата болсо топурактан жаратылган. Ошондо Аллах ачууланды. Себеби шайтан Адам атадан өзүн бийик сезди. Ошондон тартып шайтан бейиштен куулган. Анан өзүнө тозоктон орун даярдап алды. Астагфирулла, Аллахым, кечир мени. Мен шайтандын досу болгум келген жок. Мен убада берем, мындан ары эч качан текеберленбейм. Анан да башкаларды төмөн көрбөйм. Мен жөндөн жөн шайтандын досу болгум келген жок. Кечириңиз мени, апа. Байке. Ооба, кызым. Баары жакшы. Мындан ары текеберленме, макулбу? Ошондо белексиз да баары жакшыбы? Андай болсо белектерди артка кайтаралы. Белексиз деле баары жакшы. Жок, белектерди кайтарып албаңыз. Вай! Вау! Укмуш! Альхамдулилла! Альхамдулилла!